Кыргыздын кыздары кымчабел, керилген сулуу келишет эмеспи. Аларды көргөндө кан басымыбыз жогорулап, жүрөгүбүз көкүрөктөн чыгып кетейин деп эле калат. Ал эми алгачкы сүйүүм, сагынам, бир сен үчүн деп сүйүүрлөрүн Кундуз Канатбек кызы ырдаганда, жигиттердин жүрөгүнүн согушу эки эсе тездеп кетет. Ырдаганынан эле эмес, Кундуздун сулуулугуна, назиктигине, маралдай басканына тамшанган жигиттерди санасаң сан жеткиз. Бирок бул сулуу акыркы күндөрү көп көрүнбөй калды эле, күйөрмандары да сагынычты көрүнөт. Көрсө Кундуз чыгармачылыктан бир аз тыныгууда экен. Күйөрмандарынын көздөрүн сүйүндөлү деп бул сулуу менен баарлаштык. Кандайсың Кундуз? Жакшы, рахмат. Денсаулык жакшы? Жакшы. Эмне чыгармачылыкта, жеке жашоодо кандай эмне өзгөрүү болуп кетти дегенде, кандай жаңылыктар болуп кетти? Чыгармачылыкта мен азыр бир аз алыстап кеттим болуш керек. Эмне үчүн? Азыр өзүмдүн окуума көп көңүл буруп, жана ошондой эле чет тилин үйрөнүү менен бош убактым болбой жүрөт. Кайсы тилди үйрөнүп атасыңар болбосо? Өзүм кичине кезимен ошо эң жакшы көргөн сабагым бул англис тили болчу. Ошондуктан кичинекей кезим кыялданчум да англис тилин кенен жакшы сүйлөп, жакшы үйрөнсөм деп. Ошол кыялым азыр аткарылып, көп убакыттан бери эле окуп жүрөм. Окуп келесиң? Окуудан тышкары спорт залына барып турам. Бирок эч качан өзүм диетада отурган эмесмин. Каалаган тамактарымды тандабай жей берем. Негизи ылгабайм, жок, өзүм негизи таттууну жакшы көрөм да. Ошондуктан мен кыздарга деле менин кеңешим диетада кармап, өзүнүн ден соолугун бузбай эле баардык жаккан тамактарды жеп, жаз келди, ачык түстөгү кийимдерди кийип, өзүнүн көңүлүн көтөрүп жүрсүн дейм. Үйдө эркесиңби? Үйдө эми эркелетишет, бирок чоңойдум да эркелебегенге аракет кылам. Өзүм төрт бир тууганмын, эки эжем, байкем жана мен. Баардыгы үй бүлөлүү, мына жакында байкемден экинчи баласы төрөлдү. Ооба, абдан кубанып, кандай десем, негизи өзүмө абдан мага Али деген ат жакчу. Анан мен ушундай атты сунуштап, мен коеюнчу атым деп жеңемен суранып, анан Али деп сунуштасам макул болушуп, бирок кыска экен дагы мындай узунураак кылып койбойлу деп анан баардыгыбыз кеңешип Алихан деген ат бердик. Жигиттердеги баалаган сапатын айтып бербейсиңби? Негизи жигиттердеги баалаган сапаты бул эң биринчи жөнөкөйлүк, анан тамаша көз, шайыр, токтоо мүнөздүү балдар жагат. Казакстандын ырчыларынан анан биздин ырчылардан кайсы мырзаларды жүрөгүңө жакын кабыл аласың? Бизде кыргыз таланттуу ырчы жигиттер абдан көп. Ошол алардын арасынан мен эң баалаган, таланттуу деп эсептеген ырчы мырзасы бул Арсен. Арсендин мага чыгармачылыгы жагат, ал абдан таланттуу. Ал эми Казакстандын ырчыларынан болсо, жүрөгүм менен ар бир ырын калтырбай уккан ырчым бул Айкын. Абдан таланттуу жана өзүнө жигитке таандык баардык сапаттары бар. Ошондой эле ринг тобу жагат. Ошо Айкын деп калдың, алардан жакын сүйлөшүп турасыңарбы? Же кандай мамиле деле жок силерде? Жок, мамиле деле жок. Жөн гана чыгармачылыгын баалагандыктан бул жерге концерт коюп келгенде мен барган болчумун. Ошондо таанышып, сүйлөшүп калганбыз. Үйдөгүлөр турмушка чык деп дагылган чыгар, сен чыгасың деп. Эми үй бүлөдө эң кичүү болгондуктан мурун байкеме дагы, апама дагы балким көзүнө кичинекей кыз көрүнгөн болушум керек. Мурун көп айтышпаса, азыр акыркы кездерде айтып калышты апам: сен бактылуу болушуң керек, бактыңды табышың керек, турмушка чыгышың керек деп. Ал эми Кундуз жигиттерди кантип арбап аласың десем, ал ага эч кандай деле аракет кылбайм, өздөрү эле арбалып калышат. Жана мисалы үчүн эми күйөрмандарыман ар кандай смс түрүндө каттар келет, же эми турмушка чык, же болбосо кээде ала качып кетем дегенде эле мындай смстер келет.
эми мен ойлойм мунун бардыгы ошол ала качып кетем деген мен мунун бардыгы эле тамаша болуш керек деп. Себеби турмуш деген бул эми это адамдын ар бир адам жашоосундагы эң маанилүү нерсе деп ойлойм. Көрмандардын берген белектерди азыркы күнгө чейин катып койсоң керек же. Көрмандарыман ар кандай белектер келет. Акыркы жолу таң калган учурум бул 23 февралда ушул бир көрман жигиттен чоң букет гүл алганым болду. Негизи эле баягы сахнадан азыр алыстап калдым деп калдым да. Анан таштап кетейин дегенде оюңар болсо керек. Баарын убакыт көргөзөт. Чынын айтсам алыстап кеттим чыгармачылыктан. Азырынча эч нерсени айта албайм. Көчөдө жүргөндө да элден тартынат экенсиң да, анан бир карап турган адамга баягы уялчаак, тартынчаак кыздай көрүнөт да. Анан силердин өзүңөрдүн баягы жакпаган сапатыңар барбы ошол жакта? Өзүмө жакпаган сапаттарым абдан көп деп ойлойм. Бул чын эле туура айтасыз. Уялбай турчу жерден уялган адатым бар да. Ошон үчүн апам деле айтып калат. Эми уялганыңды токтотушуң керек, сен көнүшүң керек болчу адамдардын. Көчөдө жүргөндө деле мисалы үчүн адамдар карап турса деле деп көп айтып калат. Анан билбейм, бул да менин жакпаган сапаттарымдын бирине кирет. Эми жоюшка аракет кылабыз. Жоюуга аракет кылып келе жатам. Кундуз сөзгө чоркокпу же туура эмес жооп бере аламды коркотпу? Айтор сөздөрүн кайталай бергенинен ушул суроо менен кайрылып калдым. Негизи мен өзүмдү папама окшоштурушат да. Папам дагы ушундай көп сүйлөгөн, кыска сүйлөгөн адам болчу экен. Плагиаторлорго кандай көз караштасыз которуп алган? Эми ырларды негизи бардык ырларды бардык тилинде эле которушат. Мисалы үчүн көбүнчө америкалык ырларды россиялыктар которот. Ал эми өзбектердин ырларын мисалы үчүн индиялык ырларды өзбектер которот. Ал эми өзбектердин ырларын казактар деле которушат да. Же болбосо ар бир улут бири биринин ырын которуп ырдай берет да. Ошондуктан эми ар бир мээзи көп ырчыларда бул чыгармачылыгында жок дегенде бир жолу плагиат ырын ырдап которгон учур болгон болуш керек деп ойлойм. Ошондуктан буга биз эле көз караштамыз. Көпчүлүктү суктандырган Кундуз Канатбек кызы кайсыл жигиттин колун кармаса дагы бактылуу болсун деп маегибизди жыйынтыктайбыз.